Assalomu alaykum hurmatli tezkorning ko'ruvchilari, Qutmanda kuningiz zo'r bilan amansizlarmi? Buni mening bitmangdayimda turgan oq tusdagi GX470 Lexus ulgisidagi unani tartib ko'rsatasiz. Satqa chiqarildi, do'stlar. Esining suranichi jana irasiligini olib ma'lumot berini o'z mo'yinim olganman. Andiqdan bu videoni turdirmasdan oyog'ina chen kuzatib turingizlar. Bu una o'zingizlar bilasizlar. GX470 Amerikanist 2003 yıldan başlayıp 2009 yılına çeyin çıkarılgan bu restyling, dostlar. En akırkı çıkarışlarından 2009 yılı akırkı aylarından çıkan, dostlar. Bundan keyin 460 GX'lar çıkan. Anı jakşı bile sizler bu oşto jürgün una urulgan çiğilgen çirgen jelleri jok. Bolgunu aydaysızlar, mine sizler jırgaysızlar. Bu unanı köpçülgü süt. Ayrıkça jaştar jana uluğumundagı akilerimiz süyüp mingen, süyüp aydağan unaların katarın toluqtaydı, dostlar. Anda sizlerge malumat berinde baştayın. Oşol 2009 yılı çıkarılgan 170 min mil jürgön. Amerika'da hem oşentip esepteşedigen. Sebep Amerikan iste. Özü yüzün kırgız çakılıp esepteginde 200 minden aşıgıraq probek jürgön, dostlar. Polni komplektatya. Полный комплектация башында эле айтып коёюн. Көпчүлүгүңүздөрдүн суранычыңыздар менен бул унанын баасы $33,000, бир аз кеми бар. Алмашуу жолдору же бөлүп төлөө мөөнөттөрү каралган эмес. Нак акчага сатылат. Андыктан чамдаңыздар. Мындай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар, достор. Салон таптаза, кожный салон, монитор иштейт, камера бар, достор, автомат коробка, 4 дөңгөлөк тартат. Сиздер издеген баардык комплектация бар, достор. Мультироль мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Болгону айдайсыздар, мине сиздер жыргайсыздар. Алыскы сапарга чыксаңыздар дагы бул унада эч кыйналбайсыздар. Көздөгөн жериңиздерге өз убактыңыздардан дагы эртерээк жетип барасыздар. Караңыздарчы. Бул уна эми көпчүлүгүнүн сүймөнчүлүгүнө айланган уна. Сиздерге насип кылсын дейли. Поликтерин дагы бир карап коюңуздар. Жанагындай эптемей жасалма эмес. Оригиналы. Оригинал, достор. Караңыздар. Эми артындагын тартып көрсөтүп коёюн. Мына кеңири. Бул жанагы жумуштан үйгө, үйдөн жумушка нары бери алыскы сапарларга чыгып же болбосо жүргөн уна, же болбосо ошол эзилген эмес да, кыскасын айтканда. Өз убактында усталарга каратып, өз убактысында оңдотуп, каралып, майларын алмаштырып ошентип каралып жүргөн, андыктан чочулоого кажет жок. Бардыгы чики-чики зың. Болгону вжиң-вжиң-вжиң айдай бересиздер. Вуу депчи. Эми родной краска. Родной краска. Бир катар карап коесуздар. Жалтыратып. Болду айдайып, айдап жүрө бересиздер. Эми баасын айттык $33,000, бир аз кеми бар деп. Сүйлөшө бересиздер. Эсим номер экран астында калтырат. Өзүңүздөр чалып байланышып келе бересиздер. Бул жерде дөңгөлөктөрү кышкы дөңгөлөктөргө алмаштырылган. Үйүндө дагы 4 жайкы дөңгөлөктөрү бар. Болду. Ошону кошуп берет. Жайын кышын алмаштырып дөңгөлөктөрдү. Жүрө бересиздер. Артындагы бир ачып көрсөтөйлү. Бул жагында 3-чү катардагы сиденьялары дагы бар. Ал үйдө турат. Эси андагы кошо берет, достор. Бул жагында өзүңүздөр көрүп турасыздар, бүт бардыгы бар. Запаска баламдоору бар, урулган, чийилген, чириген жерлери жок. Анан эми алыскы сапарга атайын эми коопсуздук үчүн желдетүүчү каражаттар дагы бар, достор. Эмне дейбиз? Сиздерге насип кылсын. $33,000, бир аз кеми бар. Азыркы учурда бул уна Ош шаарында каалаган убакта каалаган жериңиздерден жолугушуп айдап көрүп, минип көрүп алсаңыздар болот, достор. Сиздерге насип болсун. Алыңыздар, миниңиздер. Ай, дай эле жыргап жүрө бере турган унаада. Номерлер камтылат, достор, эсим номери. Чала бересиздер.